Кыргыздын үнү менен тааныткан Чыңгыз Айтматов — кыргыз элинин чолпон жылдызы. Ал өзүнүн көөнөрбөс мурастарын кийинки муунга калтырып кетти. Ар бир чыгармасы кайталангыс мураска айланды. Өзүнүн асыл сапаттары менен бийиктикти багынтты, адам баласынын жашоосундагы ар багыттуу түшүнүктөрдү ачып берди, дүйнөнү дүңгүрөтүп, кыргызды ааламга таанытты. Кыргыз десе Чыңгыз, Чыңгыз десе кыргыз деп таанылды. Ал өзүнүн кайталангыс таланты менен ааламга үн сала алды. Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына утурлай ушул бир 2 жумадан бери ар түрдүү иш чараларга катышып атабыз. Иш чаралардын ар бири өзүнчө бир майрам, бирок бүгүнкү мына «Айтматов фиеста» деген, мен ушул чакыруусун алганда эле эметтим, бул чыкса ушу филологдордун эмесинен чыгат го, пикиринен дегем да. Эми фиестага бүгүнкү аба ырайы анча ылайык келбей турат, бирок мына залдагы ушул алыстан жууктан келген жана биздин Манаста окуп аткан студенттердин өзүнүн жакшынакай энергиясы, айрыкча атабыз Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун мына сүрөттө турган жакшынакай рухий энергиясы биздин бүгүнкү мына күндүн суугун унуттуруп, ушу бир 2-3 саатка ушул жерде бир жакшы майрамдык маанай жаратат деген ойдомун. Bugün mutluyum çünkü en çok istediğim şey, biz sadece Manas öğrencilerinin huzur bulduğu, eğitim aldığı bir okul olsun, bir üniversite olsun istemiyoruz. Bütün Kırgızistan'ın öğrencilerinin mutlaka geldiği, ziyaret ettiği, etkinliklere katıldığı ve en çok istediğimde ortak proje yaptıkları bir üniversite olması. Bütün Türk dünyasının gençleri Cengiz Aytmatov'u okumak, öğrenmek ve onu iyi analiz etmek zorundadır. Eserlerinde önemli ifadeler kullanmıştır. Ama eserlerinin yazıldığı döneme de bakmak lazım. Özellikle despotik bir dönemin, baskıcı bir dönemin en önemli yaşayanlarından biri Cengiz Aytmatov'dur. Bu baskıcı dönemde babasını da şehit vermiş kahraman bir yazardır. Çünkü bu dönemde her şeyi açık açık yazamamıştır. Ama bunların şifrelerini eserlerinde vermiştir. Bu şifreler bizim için önemli. Gençlerimiz bu şifreleri çözmek zorundadır. Türk dünyasındaki Türk kimliğini kazanması için dolaşmış, Türk dünyasının bütün ülkelerine varmıştır. Mikro olan her şeyi reddetmiştir. Bütüncülüğü, bir olmayı, iri olmayı, diri olmayı bize öğretmiştir. Yani kuzeyli, güneyli, doğulu, batılı, Kırgızı, Özbeği, Türk'ü, Anadolu Türk'ü diye, Balkan Türk'ü diye bir ayrıma gitmemiş, hepsini kucaklamıştır. Bize düşen bu mirası devam ettirmektir. Manas Üniversitesi de bu mirasın en güzel örneğidir.